Audio Jungle. Өкмөт ысык көлдөгү 4 пансионатты Өзбекстанга кайтарууну көздөп жатат. Бул тууралуу Азаттык жазып чыкты. Аны депутаттарга вице-премьер-министр Дайыр Кеникеев тааныштырып, документ президент Сооронбай Жээнбековдун Өзбекстандагы иш сапарынын алдында шашылыш комитетке киргизилип жатканын билдирди. Дайыр Кеникеевдин маалыматына караганда, келишим боюнча пансионаттар жайгашкан жер Кыргызстанга таандык койдон кала берет. Ал эми пансионаттарды иштетүү укугуна Өзбекстан ээлик кылат. Өзбек тарап эс алуу жайларын жакынкы жылдарда 3-4 жылдызуу мейманканага айлантуу милдетин алат. Ошондой эле пансионаттарда иштегендердин 80% кыргызстандыктар болууга тийиш деп жазды. Эл-Ньюс медиа агенттиги бүгүнкү Фарид Ниязов менен Кубанычбек Кулматовдун кызматтык секреттери кадрдык дайындоолорду дагы эле Атамбаев чечип жаткандыгын далилдеди деген макаласын жарыялады. Баары арашында чечилет. 11 декабрда кыргыз бийлигинде 2 маанилүү кадрдык дайындоо болду. Президент Сооронбай Жээнбеков президенттик аппараттын башчылыгына Фарид Ниязовду дайындаса, өкмөт башчы Сапар Исаков бажы кызматынын башчылыгына Кубанычбек Кулматовду дайындады. Бул эки дайындоо президент Жээнбеков жана өкмөт башчы Исаков Атамбаевке таандык кадрларды орчундуу кызматтарга дайындоодо анын алдында жарышып жаткандай элес калтырат. Ал эми реалдуу жагын караганда, бул кадрдык дайындоолор өлкөдө кадр саясатын Атамбаев Арашандагы үйүндө же Ал Арчадагы мамлекеттик резиденцияда жатып алып калчап жатканын айгинелейт, дейт Эл-Ньюс медиа өз макаласында. Audio Jungle.